Хусейн Карасаев атындагы Ысык көл лицейинин бүтүрүүчүсү Азимбек Токтогазиев дүйнөдөгү эң абройлуу жогорку окуу жайлардын бири болгон Торонто университетинин студенти атанганы турат. Ал Канаданын белгилүү Лестер Би Персон эл аралык стипендиясын жеңип алып, 4 жыл акысыз билим алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Жетөбүз районунун башкы айылында туулгам. Анан 9 класста өзүмө максат коюп, ушул университетке тапшырайын деп өзүмө план түзүп алдым. Куттуктайбыз деген жазууну көрүп, башында аябай сүйүндүм да, бирок өзүм аябай ишене албай турдум. Алар кайра өзлөрү Zoom call кылып чалышты. Ошондон кийин гана ишенип, аябай сүйүндүм. Себеби ошо айтылгандай эле буга аябай көп эмгек, убакыт кетти. Азимбек Торонто университетине 100% грант менен кабыл алынган Кыргызстандагы алгачкы окуучу болуп калды. Жалпы наркы 361 000 Канада долларын түзгөн окуу чыгымдары толугу менен жабылат. Мындан тышкары студенттик стипендия да алып турат. Быйыл бизде 57 окуучу бүтүп атат. Дээрлик көбү чет жакка жогорку окууларга тапшырды. Анын ичинен Токтогазиев Азимбек деген балабыз дүйнөнүн топ болгон университетине, Канадада Торонто университетине 100%дык жеңилдетүү менен өттү. Окуусу бекер болот, жаткан жери бекер болот, жана бир канча китептик материалдары бекер болот. Азимбектин IELTS 7,5 болду, SAT 1480 болду. Бул эң жогорку көрсөтүштөрдүн бири. Азимбек келечектеги кесибин компьютердик программалоо менен байланыштырды. Окуучу кезинде эле өзүнүн мобилдик тиркемесин иштеп чыккан бүтүрүүчү. Технология тармагында билим алып, аны дагы өркүндөтүүнү көздөйт. Бакалаврды бүтүп, буюрса магистратурабызды анан тереңдетип, колдон келсе докторантураны дагы окуп, андан кийин Кыргызстанга келейин деген ниетим бар. Кыргызстанда келип, ушул Мегакомдой чоң бир компанияларды ачып, Кыргызстанга кайра мекениме келип, ошо алган билимимдин жемишин ушу жалгыз эле үй бүлөм же мен көрбөй ушу мекениме да арнагым келет. Көп жылдык эмгек менен жеткен ийгиликтен кийин Азимбекти жаңы жол күтүп турат. Август айында ал Канадага аттанып, дүйнөлүк деңгээлдеги университетте билим алуусун баштайт. Азырынча окууга байланыштуу даярдыктарды көрүп, документ иштери менен алек.